Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, мекендештер! Амансыздарбы, сак саламатсыздарбы, кандайсыздар? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге Бишкек шаарынын Манас аэропорту тарапта Дача Суу айылынан сатыла турган үч тайды көрсөтүп беребиз, туугандар. Биринчи номердеги тай чыгып атат, тору тай. Машалла, мына тайды көрдүңүздөрбү? Үч сатыкка коюлган тай. Биз сиздерге азыр толук маалыматты жеткизип беребиз, туугандар. Бул биздин кызмат. Тайлар жаккан болсо, сөз аягына чейин көрүңүздөр. Машалла, мынау тай азыр өсүп келе жаткан тай экен, көрдүңүздөрбү? Өсүп келе жаткан тай. Баштары, моюндары, кулактары, сыны зор экен да. Мынунун белдери да узун, буттарын да көрүп алыңыздар. Так, кара туяк, тик туяк, бакайлары узун экен. Мына бакайларды көрдүңүздөрбү? Канда күлүк бар окшойт, а? Канда күлүк бар. Каяктын тайы бул эми? Бул Чүйдүн тайы, Сокулуктун. Чүй, Сокулук. Бели узун экен, а мына? Субагай да. Субагай, сыны бар экен, жылдыздуу экен. Буту, колу, мойну дагы узун. Атасы дагы улакта дагы жүргөн экен чабып. Бул кандарында эми күлүктүк бар окшойт, э? Машалла. Просто мен айтпасам да көрүп атат, туугандар. Мен эми байкадым, туяктар өтө жакшы. Туяктар көрдүңүздөрбү? Бакайларды көрдүңүздөр. Кара буттары, шыйрактары кара, жалы капкара, мойну узун, көзү жаман чоң экен, а? Коёндукундай болуп, машалла. Кабактары, баштын формалары. Бүт жайында экен. Омуроолорун көрсөң, сапка аяктары кенен. Ошо сөөк буза баштаптыр, а? Машалла, 1 жаш, бою узун экен. Эми 1 жаш болот. 1 жаш. 1 жашта боло элек. Боло элек 1 жашта. Кана, бир аяк кара бастырылачы, артын көрөлүчү. Кенен, кенен басат да. Денсаулыгы таптаза. Оору сыркоосу жокпу? Жок. Токтото бериңиз. Баасына акырын келели мунун баасына. Баасы канча болот мунун? Баасы ошо 85 000 деп атам. 85 000 сом. Кеми барып сүйлөшсө? Сүйлөшөбүз ал заман. Сиздер экран астында номерге чаласыздар, ээсинен так дарек сурайсыздар, байланышасыздар, туугандар. Биз сиздерге Дача Сууда деп айттык. Бул тайды азыр алып барып байлайбыз. Кийинки экинчи номердеги тай чыгат, андан үчүнчү номердеги тай чыгат. Жетелип турабыз, коелу, туугандар. Көрө бериңиздер, жакканын сөз колдон качырбай чалыңыздар, бирөөлөр алып койбосун. Эми экинчи номердеги тай келатат, туугандар. Машалла, мына кашкасын көрө эле сүйүп калдыңыздарбы? Сындуу жээде тай келатат. Мунун сыны бир башка го. Келсинчи, бир жерге токтосун, токтойт. Машалла, бул жээде тай. Бул да 1 жашпы? Бул да 1 жаш, 11 айлык да бул. Эми 1 жаш болот. 11 айлыкта экен, туугандар, эми 1 жаш болот экен. Минги. Машалла, бул минги. Эми бир аз эле мындай минилип көрүлгөн да, туурабы? Жаш балдар минишиптир. Буну Машалла, машалла. Сен тартып алсаң, анан айтып берейин. Мен бир көрсөтүп чыгайын. А мунун башы чоң экен, а? Башы да, денеси да чоң. Сен бунун бир тууганын көрбөсүң. Мынакта менде бурул тай турган эле, кунан чыкма. Баягы бою 1,63. Эсиңдеби? Ооба. Ошонун бир тууганы. Болду. Башын карасаң, эсиңде? Окшош экен мына. Баштары бурул болуп, могу жерлер окшош экен. Нижний Чүйгө кетти беле? Нижний Чүйдөн кийин Казакстанга эмеге барды, Маевкага. Маевкадан кийин Казакстанга 245 000ге сатылды да, ушунун бир тууганы. Ушундан чоңусу, э? 1 жаш чоңусу. Ал апрелдин 27синде туулган эле, бул июндун башы экен да. Бул андан чоң болот окшойт бирок. Буту, колдору, дене эмелери карасаң, узундугу. Узун экен, машалла. Жана энеси асыл тукумда экен да. Анан чатка аягын, эмесин, арка жагын көрсөң, кандай бек кем да. Мунун арты башка экен, артын көрсөтөйүн, вообще көкүрөктөрү да башка экен. Только арыктыгы бар экен, а, тайдын? Арык да. Арт. Булар болсо ошо Юрьевкадан чыккан, Ысык Атаданчы. Юрьевка. Түрк бир брат бар, ошонун колунан. Булардын арты да бир башка экен, машалла. Арык да просто, кара. Бой өтө узун экен, а, мунун дагы бою, а? Мына торунун бою 1,45, бунун бою 1,50нин тегереги да. Машалла, муну турушту караңыздар. Эми мунун мен сыныга сөз жок. Сыныга сөз жок. Мунун баасын эле айтайын, калганын көрдү өздөрү көзү мененчи. Вообще күчтүү экен. Азыр алды пасыраак болуп турат. Тетири кылып алса, андан да зор көрүнөт. Могул жака алып келсең. Болду. Алдын эмелерин карасаң, өркөчтөрүн, арык да. Арык, арык, бирок. Сыны күчтүү. Жылдыздуу экен, кашкасы формага зор отуруптур, э. 3 пут ак. Бунун бир тууганы эсиңдеби, баягы 4 пут ак эле, ал 5 кашка эле. Ал 5 кашка. Энеси только ушундай туттуу экен, кандай айгыр койсо, ошондой берет экен да. Башкысы бул өтө субагай экен, э. Мунун баасы канча болот эми? Бунун баасы ошо 110 кеми бар деп атабыз. 110 000 сом кеми бар. Ооба. Ах, машалла. Бул бурул былтыр өзүнүн чоңуга караганда цвети дагы күчтүү экен, э. Бунун цвети. Цвети менен башы күчтүү экен, э, мунуга караганда. Беркинин цвети, билесиң го, бурул эле. Ал бурул, мунун башы чоң экен ага караганда. Туугандар, мына көрдүңүздөр, 110 000 сомго койдум деди. Экинчи номердеги тай мына кетти. Омуроолорун. Сөз жок, чатка арык болсо дагы сонун болуп чыгып турат мына жактары, машалла. Сиздер көрдүңүздөр, сөз жок, күчтүү экен бул, күчтүү экен. Буга башка сөзүн айтыштын да кереги жок экен. Муну байласын. Эми үчүнчү номердеги тайды көрсөтөлү, туугандар. Мына көрдүңүздөрбү, тору тай бул чыкты. Эми үчүнчү номердеги тайды көрөлү, аягына чейин көрүңүздөр, жакканын алыңыздар, машалла. Буту колу таптаза. Только арыктыгы бар экен да, бечара. Бул арык болуп ушундай узун көрүнөт экен да, семирсе мындан да чоң көрүнсө керек. Эми семирсе дагы. Үчүнчү номердеги тай чыгып атат, туугандар. Жерде кашка бул дагы, машалла. Жерде кашка тайды азыр мен сиздерге бир айландырып көрсөтөм. Кашкасын көрдүңүздөр, туугандар, кашкасы өтө күчтүү экен да мунун да. Кашка, буттун мына алдынын жоондуктары, белдин жоондуктары, артында бир карап коюңуздар. Ох, арты жаман кенен экен, а мунунуку. Көрдүңүзбү артын? Турушун. Сен булардын эмелерин тарткан элең, бир туугандарынчы? Бир туугандарын каякта? Романовкада 200 000ден деп тартпадың беле? Ба, чоң чоң тайларбы? Чоң аттын балдары. Тууганы. Романовка Сокулуктабы? Дос болот да. Мен 3пү 4пү тай тарткам ал жерден. Үчөөнү тартасың да, экөөсү баягы чоңдору бар эле го, 200 000ден деген. Ооба. Ушунун бир туугандары да. Так, бул тайды эми даныйын тактайлы анда. Так, ошо Сокулукта мен тарткан кородуку бул да ошондо. Ошо айтып, баягы чоң айгырдын баласыбы? Чоң айгырдын баласы. Муну жайлоодон барып алып түшкөнсүз ошондо тандап, э? Атасы баягы да. Владимирский менен Орловскийдин аргыны, бою 1,87. Жаман чоң, анан сүрөтүн көрсөтүшүңүз керек экен да. Эме кылса, сураса көрсөтөбүз, баардыгынын эмелерин көрсөтөбүз анын. WhatsApp'тан жазсаңыздар, туугандар, мына тайдын атасын көрсөтөт. Энеси Орловский. Энеси Орловский экен, өтө сымдуу. Энеси полностью привозной, бул жерде туулган да булар. Бул демек чүйдүк экен да уже. Машалла, сындары сөз жок экен. Мына төрт бурчтук ат экен, э, бул, э? Төрт бурчтук субагай. Анан бул эме 9 айлык. Июлга 9 айлык. А булар кеч туулганбы? Кеч туулган мунусу. Туулган видеолор да бар. Бүт жагы дайын экен да, туугандар. Мунун баасы канча болот? Эми баасын беки досу 200 деп койду го. Ондо койбойм, 150 кеми бар дейм да. 150 000 сом кеми бар. Туяктар да мощный туяктар экен, э? Бир иштер бар ошого. Булар чыгарып коюш керек. Так. Мына туяктар, туугандар, туяктар. Кара туяктар да баардыгы. Кара туяктар. Булар жайлоо көрүп келген да ошондо булар, э? Тоодон түшкөндө мына 4 күн, 5 күн болуп калды да, качан келгенде. Кана мындай чочулап турат, э? Анан алып келип атканда мына алдыңкы оң буту турат го. Ошо чеке жерин көрдүң, териси тортурга жүктөп атканда сыйрып алдык. Ha, болду. 4 буту ак, 5 кашка дейм. Бирок туяктар кара экен. Тоодон түшкөнү билинип турат. 888 табыро полностью ошо достуку. 888 21 деп турат, да бул? 21-жылы туулган да. Азыр быйыл да мен бээлериме кошуп койдум ошо достукуначы. 9 үйүр жылкысы бар. 9 үйүр жылкысы. О. Анан айгырдарын да кымбат калат да. Быйылкыларын алган эң арзан эле 600 000ге алды бирөөнү. Россиядан келген. Машалла, сөз жок, туугандар. 150 000 сом кеми бар деди. Мына үчүнчү номердеги тай, экинчи номердеги тай могул жакта турат, туугандар. Мунун дагы Ысык Атадан келген деди, көрдүңүздөр. Бул Ысык Атадан. Ысык Ата. Мынау Сокулук, туугандар, биринчи номердеги тай, тору тай, биринчи номердеги. Үчөөнү тең көрсөттүк. Байланышыңыздар, колдон качырбаңыздар. Биз сиздерге маалыматты бердик. Кошумча суроолоруңуздар болсо, ээсине чалып байланышасыздар.